Бүгүнкү күндө президенттин алдындагы райым берүү маселелери боюнча комиссиясына 1800дөн ашык соттолгон жарандардан арыз келип түштү. Анын ичинен 268-инин материалдары каралып, 230 жаран жаза өтөө мөөнөтүнөн бошотулду. Ал эми 38 соттолгон жарандын жаза өтөө мөөнөтү кыскартылды. Мындай мүмкүнчүлүк оор кылмыш жасаган жана дайыма кылмыштарга аралашкан жарандарга берилген жок. Райым бейгүнөө темир тор артында отурган атуулдарга жана анча оор эмес кылмыш жасагандарга берилди. Арасында 2018-жылы Ош шаардык сотунун чечими менен 4 жылга тоноочулук боюнча камалып калган Мырзалиев дагы бар. 47-ден келип, 47-ге келип бүгүн бошоп атамын. 3-чү зонадан. Мекке 3-чү колониядан жазылган. 3-чү колониядан. Ответи бүгүн келип, бүгүн бошоп атамын. Жакшыбы баары? Аллага шүгүр, жакшымы. Бүгүнкү күндө өлкөдөгү жабык жайларда 8,5 миңден ашык адам камалуу. Анын ар бир 10-чусу тергөө туура эмес жүрүп, күнөөсүз соттолгону боюнча Акыйкатчы институтуна кайрылат. 1 жылдын ичинде атылган мекемеге 1000ге чукул жазуу ооз-эки түрүндө кайрылуу түшүүдө. Дайыр бир белгилеп кетчү нерсе, жеке бул баягы жаш өспүрүмдөрдү да унутпашыбыз керек. Бизде да ошол ГСИН системасында балдардын колониясы да бар да. Мына ошолорду да эске алып, ошолорду да бир карап койсок болот эле. Себеби ал жерден да бир топ кайрылуулар болгон. Баягы кыйноонун негизинде мен ушул кылмышты өзүм жасаган эмесмин, бирок ошол кезекте коркуп мен ушул мажбур болуп ушуну мойнума алган дегендер да бар. Эми мунун баарын такташ керек да. Садыр Жапаров президенттин милдетин аткаруучу болуп турган учурда түрмөдөгүлөрдүн көбү карапайым элдин балдары экенин айтып, жаштардын тагдыры талкаланып калбаш үчүн күнөөсүз отургандарга райым берүү зарылдыгы бар экенин билдирген. Бул боюнча 13-ноябрда жарлыкка кол коюлуп ишке ашырылууда. Жазык кодексинин 93-беренесинин талабына ылайык райым берүү боюнча ар бир соттолгон адам кайрылууга укугу бар. Райым берүү боюнча комиссиянын кароосуна келгенде ашу үй бүлөлүк шарты, соттолгон үй бүлөлүк шарты, жаңа эгерде андай оор оорулар болсо, аларга дагы көңүл бурулат. Бүгүнкү күндө каралганы ошо 268. Калгандары ошо Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы райым берүү боюнча маселелер комиссиясынын кароосунда дагы улантылат бул иш. Эске салсак, буга чейин пробация институту түзүлүп, анча оор эмес кылмыш жасаган адамдарды эркиндигинен ажыратпастан социалдык ыкмалар менен коомчулукка кайтарууга мүмкүнчүлүк жаралган. Учурда атылган жай орточо 5000ге жакын кардар менен иш алып барууда. Эгерде пробация институту иштебесе, бул жарандардын 60% жабык абактарда жаза өтөп калмак. Кылмыш кылганда потерпевшая сторона менен да бир проблемалар болуп калат. Же болбосо ошол кардардын жабык абактан чыгып бизге ошо жана условно досрочный эме менен пробация менен келгенде алардын документтери жок болуп калат. Ошол багыттар боюнча бүгүндө биздин тиешелүү кызматкерлер көмөк көрсөтүү багытында, максатында иш жүргүзөт алар менен. Пробациялык көзөмөл соттун өкүмүнө жараша 3 жылга чейин жүргүзүлөт. Ал үчүн кылмышкер жашаган даректеги пробация органына катталат. Бүгүнкү күндө республика боюнча 54 аймактык пробация органы бар. Мындан тышкары 3 аймактар аралык башкармалык иштеп жатат. Айпери Самат кызы, Турар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.